1 декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнүнө карата ушул Жоңгай райондук билим берүү бөлүмүнүн мектептеринин катышуусу менен иш-чара өтүп жатабыз. Бул иш-чарага Жоңгай райондук саламаттык сактоо бөлүмү анан билим берүү бөлүмү уюштурду. Азыр бул жерде 100дөн ашык окуучудан турган жүрүш жүрүп жатат. Андан кийин администрациянын астына барып флешмоб, workshop ар кандай да иш-чарабыз бар. Бул биз муну уюштурганыбыздын себеби келечек муундарыбыздын ден соолугу үчүн, келечек муундарыбыздын жаркын келечеги үчүн жана СПИДти болтурбоого, СПИДке бөгөт коюу максатында окуучуларга терең түшүнүк берүү менен биз ушул иш-чараны уюштурдук. СПИД күнүнө карата ушунду басабыз, уюштуруп, жана эме тегерек стол болот. Ар бир школдорго, организацияларга эме брошюралар берилет. Атайын кузда бизде эме врач менен медсестралар ошолор иш-чара көрүшөт. Ошо бүгүн ошо атайын СПИД күнүнө карата басып баратабыз. СПИД оору болбосун, элибиз, жерибиз тынччылыкта бололу эле, оору суркуудан ары бололу. Бул СПИД чума. Ушу менин кааларым ден соолук эле баардыгы жакшылык болсун. Ошо ден соолукту чыңдоо кабинети бизде ошо спидолог менен бирге мектептерде тегерек стол өтөбүз, мекемелерге семинар, лекция, беседаларды өтөбүз. Анан мектептерде КВН конкурстарды өтөбүз. Жылына ушундай жөө жүрүштөр болот. Баннерлер менен ар кандай акцияларды өткөрөбүз. Зараженных ВИЧ более 800 тысяч. Каждые 5 минут в России ВИЧ заражается 1 человек. Если не начать действовать прямо сейчас, то через 10 лет количество инфицированных может увеличиться в 2 раза. При правильном приеме препаратов, назначенных врачом. Заразиться можно при нанесении тату, когда вы делаете пирсинг, при использовании нестерильных инструментов. Других путей передачи не существует. ВИЧ не передается в быту, через укусы насекомых, через поцелуи, рукопожатия и дружбу. Многие считают, что ВИЧ может коснуться кого угодно, но только не их самих. Более 800 тысяч ВИЧ-инфицированных в России думали так же. В группе риска может оказаться каждый. Ты заслуживаешь того, чтобы быть здоровым. Узнай, как ты можешь защитить себя. Поговори об этом с родными, близкими, с теми, кому ты доверяешь. Проконсультируйся со специалистом. Ты должен исключить для себя рискованное поведение. Сделай свой выбор. Будь верен близкому человеку. Каждый должен знать свой ВИЧ-статус. Регулярно сдавай тест. В нашей стране тестирование можно пройти анонимно и совершенно бесплатно. Сдать кровь вы можете в поликлинике. Дүйнөлүк СПИДке каршы күнү ар жыл сайын 1 декабрь күнү белгиленип келет. Тарыхка кайтып кетсек, эгер тарыхты билсеңер СПИД жөнүндө 1981 жылы 5-июнунда АКШнын оорулар көзөмөлдөө борборунда 1 жолу катталган. Андан бери 7 жылы жашуун болуп, 7 жыл жашырып, жылдар өткөн сайын Бириккен Улуттук Уюму 1988 жылы 1 декабрь күнүн бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күнү деп жарыялаган. Анткени жыл сайын СПИД менен ушу ооруга, дартка, чалдыккан оорулар көбөйүп бараткан, жыл сайын көбөйүп баратат. Бул эмнеден деди? Жогорку уккан маалыматтарды билесиңер, кандай себептен жугат, кандай сактаныш керек. Бул маалыматты баарыбыз туура түшүнүшүбүз керек. Ошон үчүн 1 декабрда баардык өзүңөр билесиңер, бул жерде көбүнчө тилекке каршы жөнү биздин врачтар бар экен, дарыгерлер бар экен, бирок окуучулар көбүнчөсү окуучулар экен. Бирок силер балдар, кыздар билесиңер, мектепте, класстык саатта, андан тышкары семинар, тегерек стол өткөрүлүп жатат, СПИДке каршы. СПИД эмне деген силерде маалыматтар бар. Буга чейин маалымат жок болуп, көбүнчөсү ошо ооруга чалдыккан.
Анеми урматтуу биздин окуучу балдар, урматтуу биздин врачтар, силерге эмне кааламакмын? Ден соолук каалайм. Окууңарга ийгилик каалайм. Жолуңар дайым ачык болсун. Кудайым силерди сактасын ушул оорудан. Кымбаттуу окуучулар, мына биздин районда 2014 жылдан баштап ушул жерде наркомандардын арасында катталган. Азыркы силердин келечегиңер ушул наркотикалык заттан баш тартышыңарды мен суранып кетет элем башынан. Эми ушул наркотикалык затты колдонгон биздин ушул Жуңгал районунда, ичинде Жуңгалда колдонгон кишилер аябай көп экен. Ошол наркотикалык зат колдонгон кишилердин арасынан биринчи жолу табылган 7-8 киши. Ошо 7-8 кишинин аягы 2017 жылга чейин созулуп отуруп, биз аягын үстүккө деп 18 жылы оору катталган эмес. Ал эми 19 жылдан баштап, мынакей 2019 жылы кайта оору баш көтөрүп келатат. Кайта баш көтөрүп, кайта наркомандар көбөйүп, кайта ошо оору көбөйүүнүн үстүндө болуп атат. Мен силерге айтып кете турган сөзүм, кымбаттуу окуучулар, силер мына келечегиңерге, мына окууну бүтөсүңөр, ар кимиңер ар жакка барып иштейсиңер, ар түрлүү жерде болосуңар. Ошол учурда мээңерден чыгарбай, ушундай испит деген оору бар экен, ошондон сактанып жүрөлү деп, элге дагы, өзүңөр дагы сактанып жүрүүгө мен чакырып кетет элем. Мына ошол акциянын катышуучулары ушул сиздердин ушул уюшуп, чогулуп, ушул акция өткөрүп, элдерди үгүттөп, профилактикалык иштерге үгүттөнүүгө чоң ыраазычылык беребиз. Чоң рахмат силерге. Уюштун наркысы сактасак, эч качан спиртке жана башка наркоман жана ичкиликтерге жолобойт элек. Совет өлкөсүнүн жаман жактарын алган ушул арак болуп калды, жанагы наркотикалык заттар болуп калды. Мен ойлойм, силер жаштар, биз силер бир 10 жылдан кийин мына бул жерге тура турган силерсиңер. Биздин Кыргызстанды алып жүрө турган силерсиңер. Биздин Кыргызстанга алдыга жылдыра турган силерсиңер. Анан баарыңар наркоман болсоңор, элестетсеңер, анан оору болсоңор, бул спирт деген аякпасаңар, билесиздер, таптакыр аякпайт мындан кишичи. Ошон үчүн мен ойлойм, силер дайыма ар дайым өзүңөрдү сактап, андай нерседен унутуңузду көтөрүп, алдыга жылып, экономиканы көтөрүп, окуп, билим алышыңар керек. Туурабы? Мен туура айтып атамбы? Биз Кыргызстан үчүнбүзбү? Спиртти таптап коелу, канчалык жаман нерсени ойлосоңуз келе берет дейт. Биз жакшы гана нерселер ойлойбуз, балдар. Силер тескеринче өзүңөр жана мотивациялык видеоклиптерди көргүлө, Кийосакинин окугула китептерин, Кыргыздын манасы окугула. Мына ошондо биз спиртке таптакыр жолобойт. Бизден жолобойт, ал өзү качат спирт бизден. Туурабы? Туура айтып атамбы? Ошого жолобосак, арак ичпесек, дайыма алдыга жүрсөк, экономиканы көтөрсөк, билимдүү болсок, бизге спирт жолобойбу? Эч качан жолобойт. Туурабы? Бала кезден жаркылдап, бекем болсо ден соолук, кем болбойсуң өскөндө, кээде жатып кээде оруп. Окуп билим алар да тең тушуңа тең болуп, керек экен ошондо темирдей бекем ден соолук. Эл коргоого барарда эл көкүрөк кең болуп, керек экен ошондо эң биринчи ден соолук. Сегодня мир объявил войну болезни той, что в ужас всех приводит, той, от которой нет лекарств, которая по миру бродит. Нужно единство, вера и добро, чтобы победить ужасный вирус, чтоб спит навеки отступил, планету нашу, чтоб покинул. На борьбу со СПИДом весь мир станет стеной. Сегодня ленту красную приколем мы с тобой. С вниманием, заботой поддержим тех, кто болен. Людей сильнее косит СПИДа, чем каждая из воли. Пусть нас с вами обойдет стороной беда. Исчезнет на планете, пусть СПИД навсегда. К черту истерики, я разбил руки древцев нефти. Ты скурил мои нервы, ты скурил никотин. Я плевал в твой принцип, ты плевал в мою сторону.
was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang. He shot me down. Bang, bang. I hit the ground. Bang, bang. That awful sound. Bang, bang. My baby shot me down. Don't act like you forgot. Bitch, better have my money. Мои руки не крылья, да и люди не птицы. Я лечу выше, только чтобы разбиться. Пообещай мне, что не сможешь любиться. Мои руки не крылья, я самоубийца. Мои руки не крылья, да и люди не птицы. Я лечу выше, только чтобы разбиться. Пообещай мне, что не сможешь любиться. Мои руки не крылья, я самоубийца. Hayratına kayrılbay, kıykılsan da albasının caykılbay. Bakıt degen kollu tonkon kuştura, karmak kalsan baştan etmez kuttura. Denir bergen bu yaşoğunu köp körböy, yaşap endim yaşoğunu tekke ötkörбөй. Ar bir günün çoğ ayranday bolsançu, çoğurak dursun. Can düğünün cazbı tuttunday. Biz adamlar dirilikten varlığın bilmeykeyiz. Ömürün ötüp gelen ötkünday. Başka gelgen baxt öğretti get karma. Yaşam ötkün mol jalganda ötkünday. Altın kılıç gönder bizde atıda. Fırnalı dostlar birge altıda. Gelecektir oldum canım cındara. Kanatlar bir caygıla. Elim ağıdayım ağı gidene. Ata ene ünlükün sakın birini. Gece üçün en gece. Başlar
14-жылы башталып ушу наркомандардын арасында жанагы балдар көрсөткөндөй бири-бирине укол сайышы тегеректеп отуруп алгандан башталган. Ошо 14, 15, 16, 17 жылдарда ар бир жыл сайын 6-7ден оору катталып турду. 18-жылы оору катталган жок, бирок 19-жылы азыркы жылы кайта баш көтөрүп каттала баштады. Эми район боюнча алып карай турган болсок, ушул күнгө чейин 32 оору турат бизде. Быйылкы жылы бирөө катталды. Ошондо 33 оору учетто туруп атат. Ошол 33 оорунун ичинен 12си азыр арты терапия алып өзүнүн багы иммунитетин көтөрүп жанталашып дарыланып ичип атат. Башка 9 болсо башка мекемелерден, бизден сырткары мекемелерден лечение алып атат. Калгандары бир 6 ошо каякта экени белгисиз да, бирок биздин районда катталып атат 33 оору.